Саламатсыздарбы? Бул видеодо электрондук журналда класстарга жадыбал же болбосо расписание киргизүүнү карайбыз. Анда демек браузерге киребиз. Google Chrome браузерине демек бул адрес жолчусуна Элмектеп KG сайтынын адресин жазабыз. Жана бул жерде Элмектеп KG сайтынын бул башкы бети болуп эсептелет. Бул жерде кирүү, мугалим катары кирүү жасайбыз. Андан соң бул жерге демек биз тааныган ушундай терезе ачылат. Бул жерде логин паролубузду жазып кирүү жасайбыз. Менде баары сакталуу, демек сразу кирүүгө мүмкүнчүлүгүм бар. Эми киргенде менде бардык класстарга доступ болгон үчүн ушундай бардык класстардын тизмеги чыгат. Ал эми сиздерде болсо кайсы класстарга саак берсеңиздер ошол класстар жана ошондой эле класс жетекчилик кылган классыңыздагы бул мой класс деген белги менен айырмаланып ошол тизмекте берилет. Эми ушул жерде эскертип кетүүчү нерсе класс кандайдыр бир класска анын класс жетекчиси жана бардык класстарга кирүүгө мүмкүндүк алган же болбосо достугу бар гана адамга жадыбал киргизе алат. Демек сиз өзүңүздүн классыңызга гана жадыбал киргизүүгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Мисалы мен 6А класстын класс жетекчисимин. Демек ошол класска кирем. Сиз дагы өзүңүздүн класс жетекчилик кылган классыңызга киресиз. Жана бул жерде расписание деген бөлүм бар, ошого киребиз. Расписание бөлүмүндө мисалы бул жерде сентябрь айына расписание коюлган, демек октябрдан баштап коюла элек. Эми ошол биринчи күндө мисалы 5-октябрь понедельник күнгө коебуз. Ал үчүн ушул 5-октябрь ушул областка келип басабыз. Басканда бизге момундай бир терезе ачылат. Эми бул жерде болгону бул жерге кирсек, предметтердин тандоосу чыгат. Бул жерден кайсы предмет кирсе, ошол предметти гана тандап коюу керек. Мисалы, англис тил экинчи сабак. Эми караңыздар, бул англис тилдин эки группага бөлүнөрүн мен дисциплиналарда киргизүүдө классыңыздарга киргизгем. Демек, бул англис тил эки группага бөлүнөрүн киргизилгендиктен бул жерде плюс белгиси чыгат. Демек, ошол плюс белгисиге басабыз. Плюс белгисиге басканда мында кошумча жол ачылат. Экинчи сабакта. Демек, ошого кирип, бул жерде англистин экинчи группасында тандайбыз. Себеби бул экинчи сабакта эки группага тең англис тил сабагы болот. Эми кийинкиси мисалы биология, мисалы андан математика, орус адабияты жана мисалы тарых. Ушул 6 предмет кирет демек. Бардык предметтерди тандагандан кийин ылдыйга түшөбүз. Тандагандан кийин бул скопировать до конца дегенди птичкасын коебуз. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул ошол биринчи күнгө коюлган 5-октябрга коюлган расписание же болбосо жадыбал октябрь айынын бардык биринчи күндөрүнө көчүрүлөт дегенди түшүндүрөт. Демек, птичка койгондон кийин применить басабыз. Көрдүңүздөрбү? Демек, бул жерге расписание автоматтык түрдө кийинки биринчи күндөрдөгүн толтурулду. Эми калган күндөрүндөгү ушундай ыкмалар менен толтуруп бүткөндөн кийин болгону артка кайтуу менен башка разделдерге же болбосо бөлүмдөргө кирип ишиңиздерди улантсаңар болот. Бул видео түшүнүктүү жана пайдалуу болду деген үмүттөмүн. Көргөнүңүздөр үчүн рахмат.